AstraZeneca дегенди берди. Биз ага макул болуп, согласение түзүп, аны уже регистрация кыла баштадык. Европада бир айдан бери. Дания, Венгрия, Болгария, Германияларда көп осложнениялар болуп, тромбоэмболия болуп, каза боло баштады. Ошондон кийин биз дагы айттык. Бизге адамдын өмүрү керек. Бизге эмнеден каза болгон причина, следствиясын айтып бергиле, андан кийин биз макул болобуз деп.